Ассалому алейкум, урматтуу биздин мекендештер, Москвадагылар, амансыздарбы? Метро Рязанский проспектте өзүбүздүн кыргыз эжекебиз кийим дүкөн ачыптыр. Аялдардын кийимдери дагы бар экен, эркектердин дагы кийимдери бар экен. Эртең мененки 9дан кечки 10го чейин кызмат көргөзөт экен. Мына, Рязанский проспектте кыргыздардын кийим дүкөнү жок эле. Лайктан бир басып, ушул эжекебизге поддержка берип коелук. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болгон болсун. Ар дайым чыгарган ушундай роликтерибизге лайк басып, жакшы комментарий жазып, колдон келишинче поддержка кыласыздар. Бар болуңуздар баарыңыздар. Мына, метро Рязанский проспект демекчи. Чыккандан кийин эле 1 мүнөттүк жөө жол. Бул метродо биздин кыргыздардын аябай көп самсаканалары бар. Хан Ордо, Бай самсабы могу жакта. Хан самса, кыскасы, аябай көп видеолор тартып келгем. Лайктан басыңыздар, туугандар. Ар дайым биримдикте, ынтымакта бололук. Эжекебиз жакынкы араларда, буюрса дейт, эт саткан, продуктовый, өзүбүздүн кыргыздын продуктын саткан дүкөн дагы ачамын, поддержка кылып коюңуздар деп атат. Атайын жарнама кылганы келдик. Эмнелер көргөзөм? Мына, самсаканаларды айтып коеюн, а? Могу жерде. Кана? Бай самса экен, а? Бай самса. Кана? Хан Ордо самса мына бул жакта. Жакын көргөзүп коелу. Бул жагда хан самса дагы, самсалар көп бул жерде, туугандар. Мына, бул жерде Халва деген чайхананын наркы четинде эле, ушул зданиянын наркы четинде. Кыскасы, бул жерде баардык нерсе бар экен. Көп нерсе бар. KFCден мындай эле чыгып туруп эле, мындай басканда метродон 1 мүнөттүк жөө жол. Ушул зданиянын артында парковкалар кенен, машинаны кое бересиздер, бекер. Бул жактар 80 рубль болуш керек. Анан бул жактардан бесплатный парковкалары бар. Жүрүңүздөр. Туугандар, бир эки сүйлөп кетейин. Чындыгында кубанам. Чындыгында кубанамын. Ушул 1 сом болсо дагы өзүбүзгө калсын деп аябай намустуу менин бир туугандарым аябай көп. Эжелери мисалы, о башка жактан ошол ачылыштар болобу, башка болобу, поддержка кылып, келип бата дубаңыздар бересиздер. Баарыңыздардан ыраазымын чындыгында. Пейили кең экен биздин кыргыздардын чындыгында. Жүрүңүздөр. Пейили кең кыргызымдан айланайын. Сүйлөсөң, сөз көп чындыгында. Ар дайым ушул биримдигибиз, поддержкабыз, бири бирибизге берген ошондой ынтымагыбыз кетпесин ортобузда. Эконом шоп деп жазылып турат оңой жерде. Оптика бар экен мына. Түшкөндөн кийин эле мындайдан басасыздар. Бул жерде банк дагы бар экен. Бул жерден эжекебиздин дүкөнү башталат. Кандайсыз, эжеке? Саламатсыздарбы? Иштериңиз жакшыбы? Келиңиздер, жакшы. Саламатсызбы? Келиңиздер, канттан алыңыздар. Ого, Биз кечээ майлуу эле сүттүү ачылды болсун. элек. Рахмат, рахмат Жакшы. чоң. Келиңиз, суудан да куяйынчы. Жок, эже, рахмат, ишиңизге ийгилик. Келиңиз, канттан. Көрүп кубанып турам, кана. Келгендер ушул канттан жеп, канттан коюп койсом бир эки күн, а? Буюрса. Келип, Кудай ооба, кааласа, майлуу келип, сүттүү болсун деп поддержка кылып кетесиздер эми. Кудай кааласа. Куш келипсиздер биздин магазинге, келиңиздер. Келип Жакшы. көрүңүздөр. Бул жерде көп нерсе бар экен, а, дүкөнүңүздө? Бизде женский азыр кийимдерди, анан мужской, эр адамдардын кийимдерин алып келдик. Бул жакта дагы женский кошелекторубуз бар, нижний бельелорубуз бар, мужской нижний бельелор бар, колготки бар, майка бар, женский сумкалар бар, носки, көп нерселерибиз бар бул жерде дагы. Каяктан Ценалары баштайбыз? бизде доступный. Сиз көп нерсени арзан койду, башка жактан карап деп калдыңыз. Биз ушуну аябай анализ кылдык да, 2 ай, 3 айдай анализ жасадык. Кандай кылып ачсак экен, ценаларын кандай кылып койсок экен деп аябай ойлондук да. Ар жака бардык, бул жака барып салыштырмалуу карап, биз ценаларын баягындай көп нерседе койгон жокпуз. Мисалы, мына майкалар башка жакта 280ден экен, биз 220дан койдук. Эми 60 рубль деле жакшы да. Арзан дүкөн экен сиздики. Бизде арзан дүкөн. Мына кошелекторду 600дөн сатышат экен, биз 300дөн койдук мына кошелекторду, ишенесиздерби? Сизден алып сатышат экен да эми, көрүп Эми калса. буюрса, ошондой дагы ниетибиз бар, оптомго деле өтөбүзбү деп. Жакшы, эже. Сумкаларыбыз дагы жакшы, качестволору жакшы сумкалар. Бааларын Азыркы канчадан койдуңуз? келиндерге булар, мыналары башка жакта 2200дөн экен, биз 1500дөн койдук. Немелери жакшы, жанагы качестволоручу. 1000 рубль экен бул. Алар 1000 рубльден. 1500дөн экен. Немелери жакшы, модный сумкалар. Эми дагы бул жака дагы биздин көп товарларыбыз келе элек, мына 2-3 күндө келет. Эртең ачылышын кылабыз магазинибиздин официальный түрдө. Доставка барбы, эже, сизде кандай? Ооба, доставка метрого чейин бесплатный, эгер үйүнө чейин суранышса, 150 рубль менен доставка кылып беребиз. Ай, жакшы экен. Кийимдерди бир катардан көргөзөлүк. Мына ушундай однотонныйраак футболкалар бар экен. Качествосу жакшы эле, нормальный эле, кийгенге болот. Качестволору жакшы кийимдердин. Ак тыйыны канча экен мунун? Булар 1000 рубльден баардыгы эле. 1000 рубльден экен. Качестволору жакшы. Мына жанагы майкалар, мына футболкалар дагы ар кандай каралат экен да. Мыналарычы, мына жака түрүлүп кеткендери болот экен, ошону деле 1000ден сата беришет экен. А биз мынаны карасаңыздар, булар түрүлбөйт, булар Бул фабричный каякы? болот. Биз буну Кытайдын фабрикасынан заказ кылып, ошол прямой өзүбүз сүйлөшүп, алар менен иштешип атабыз да. Бул канча, өйдөдөгү? Бул Жакасы бар. Бул 1700дөн. Булар 1700. поло деп кетет, булар кичине кымбатыраак. Булар 1500дөн. Качествосу Булар жакшы. однотонный, оверсайзбы, оверсайз деп Оверсайз деп айтылат. коет, ооба. Булар женский, мужскойго кете беришет. Түстөрү дагы эки үч түсү бар экен. Көп түстөрү бар. Бул 1000 рубль экен мынакей. Жакалары жакшы, түрүлбөйт. Качествосу жакшы экен бирок, эже. Качестволору жакшы. 1000 рубльден. Башка магазиндерде ушу начар качествону деле 1000 рубльден сатышат экен. 1000 рубльден. Качестволору нормальный экен бирок. Качестволору жакшы. Жакшы, жакшы, эже. Бааларын кымбаттатып эле кетпесеңиз кийин. Жок. Ушул бизде менен келсеңиз бизде андай болбойт. Бизде ушу азыркы кандай баада койдук, ошондой доступный баада болот. Мына шымдар, булар аябай жакшы шымдар, карасаңыздар, качествосу дагы. Башка жактарда булар 3300дөн сатылат экен. Бул эркектердики же аялдардыкы? Эркектердики булар. Биз 2600дөн койдук. Башка 2600. жактарда 3300дөн деп көрдүк башка магазиндерде. Баардыгы эле мына резина менен бар, замок менен бар. Мына шымдар Зараныкы, кичине тонкийраак, булар 2000ден. 2000. Мына каралары бар, шымдын көп түрү бар. Мына жерди карасаңыздар, көп бир түрү бар. сегиз түрү бар. Мына жагында дагы бир көп түрү бар. Мына жактарында да. Мыналар 1000ден карасы. Мына жынсынын чоң агаларыбызга мындай бели резина менен сурашат экен. Чоң Таксилерге, кишилерге, чоң кишилерге, семизираак деп коебузбу, ошондой Толук. адамдарга, толук адамдарга. Мынада Заранын шымдары бар, мындай атайын жакшы. Буну Турциядан заказ кылып, ошо прямой доставка менен ушуларды алдырдык. 2599. Зараныкы булар. Кофталарыңыз өйдөдөгүлөр, мыналар, эжекелердики? Булар двойка. А, двойка. Ичинде немеси менен, майкасы менен. Булар арзан эле, 1600дөн эле. Азыркы окуучу кыздарга, эжелерге аябай жакшы, офистерге болот. Мына жерин чечип, мындай кылып коюшса да болот экен, а байлап алышса да болот экен. Азыркы модный булар. Эже, анда биринчи аял кишилердикин көргөзөлүк, мына тааныштыра бересиз. Аха. Мына ушул эле кофтанын однотонные, немеси жогу, жылтырактар, блестящий жоктору, мына черные. А мыналар двойка, булар 1000 рубльден эле бизде. Шымы менен. Азыркы 1000 рубльби? Шымы менен? Шымы менен булар 1000 рубльден бизде. Мына кофталар 1300дөн, булар жакшы кофталар, качествосу дагы жакшы каралат. Мына азыркы, ну, кыздарыбыз кийип аткан, жанагы быйыл мода болду го бантиктер менен деп, бунун качествосу жакшы экен, бул 1200дөн. А мына черный офис шымдар, мыналар Большая Америкага кетет. Мыналар Классический шымдар экен, э? Классический шымдар. Башка магазиндерде биз 1500, 1600дөн көрдүк, биз 1000ден койдук, баардыгы доступный. Салыштырып коюпсуз бааларын. Ооба, биз аябай изилдедик да, 2 ай аябай карадык. Мына шымдар, булар натуральный шелк деп, фабричный болуп каралат. Мына келип көрсөңүздөр деле болот. Бирөөсү однотонный, а мына экөөсү надпись менен, Шанель менен. Булар азыр натуральный шелктор, булар 1600дөн. Размерлери бар, бар. Агычы, агы деле ошондой баасы? Агы деле 1000 рубльби? ошондой. Агы деле ошондой. Мына кофталардын дагы арттарында көп түрлөрү бар. Мына голубойлору бар. Мына блестящийлери бар. Булар двойкасы менен, ичинде майкасы менен. Мыналар шымы менен. Буларды да биз доступный ценада койдук азыр. Двойка экен, эже. Двойка. Мыналарды магазинден 2600, 2500дөн көрдүк. Биз 2200дөн эле койдук шымы менен. Бул дагы жакшы аябай. Мынабыз деле ошондой, 2200. Бул да двойка менен кетет, шымы менен. Мыналар деле ошол баада, 2200дөн. Булар дагы брюкилери менен, шымдары менен баардыгы. Артында кызылы бар, расцветкалары. Бул жакта актары бар, полоскалары менен. Кечээ дагы сатылып кеткен, размерлери кичине бизде, эртең дагы келет. Однотонныйлар бар, мына шымдары менен. Костюмдар экен, а? Офиске кие турган. Булар Канча тыйыннары? Булар деле 2200дөн. Башка жактарда 2600, даже 2800дөн көрдүк. Бул Мына ал азыр кандай кыздар бул? кийип атышат, аябай ушуну сурап атышат. Джинсовка экен да, мына костюм классический дейинби? 1600дөн сатат экен, биз 1100дөн койдук. 1100дөн коюңуз, жакшы же. Жакшы экен. Кымбаттатпасаңыз эле, кудай кааласа, жана айткандай эле келе берет эле. Буюрса, биз ошо бир эле немеде коебуз деп атабыз. Бул Булар женский шымдар. Женский, аябай а. жакшы. Качестволорун карасаңыз, мына Качество, немелери жакшы. дагы жакшы. Мына посадкасы да высокий. Бул ремендери кандай ремендер? Өйдөгө жанагындай иле турган ременби? Жок. Бул, э? Мындай белине эле ошо подарочный, баардыгы кетет. Мынабул жанагы беременныйлер келип алса болот, резина менен булар, немелери менен. Мына азыр биздин жаш кыздар кийип атат ушул шымдарды, азыр мода болуп атат. Буларды деле ценалары арзан. Канчадан экен булар? Мыналар 1900дөн. Биз караган башка магазиндерде, биз 1600дөн койдук. Дагы 2200дөн бар экен, биз аларга салыштырмалуу ошо арзан. Мына шымыбыз дагы жакшы, мына высокий посадка, толук кыздарга 1500дөн эле койдук. Башка жакта 2200дөн экен. Азыркы кыздарыбызга мындай жакшы юбкалар бар. Азыр неме болуп атат го, мына мен өзүм дагы кийип алганмын мынусын. Мына бул юбкаларыбыз дагы арзан. Азыр канчадан экен? Буну 1400дөн коюппуз. 1400. Бар жак, башка жактарда 1800дөн экен. Мунун эки расцветкасы бар экен, э? Бул бежевый, черный дагы келет. 2-3 күндө дагы товарларыбыз болсо, буюрса, дагы келет. Мына жанагы ак көпөлөгү бар Бантиги. футболканын карасы. Бунун да немелери бар. Мындай костюмдардын ичинен офисте кийет го. Атайын ушуларды да алып келип койдук. Майка экен. Майкаларды женский. Мындай немелер менен бар, узорлор менен бар. Ар кандай черныйы бар, белый Канчадан бар. дедиңиз? Булар азыр мыналар 700дөн. Мыналары азыр булар деле 700дөн. Мыналар Зараныкы экен, булар 700дөн, булар деле. Жакшы. Россия бойлоп жеткирип бересиңер жанагындай доставка менен? Ооба. Любое время заказ кылып айтышса эле, алып барып жеткирип беребиз. Мынау бизде спортивный аялдарга, кыз келиндерге, баардык эжелерибизге дегендей шымдары менен. Булар дагы бизде доступный ценада эле коюлган. Мен азыр палканы алайынчы. Чең, мен өзүм жана кылайынчы. Ошону алып берип коеюн. Басынан. Менин боюм. Двойка экен бул. 2100 экен, а? 2100дөн. Качествосу жакшы экен. Карасаңыз, жакшы, түлөбөйт. Качествосу, я, түлөбөйт бул. Бул жакшы качестволорун. Мунун бир канча, эки расцветкасы бар экен, могу. Жок, бул ошондойбу? жакта дагы бар. Биз баягы немебиз батпай калганына байланыштуу ал жактарга полный кое албай калып атабыз да, местолорубуз кичине. Карасы. Көп неме болгон. Карасы бар, монондайы бар. Жакшы. Мынал замогу менен бар, мынал до конца замок менен, мынанын замогу жок. Ушул эле качество да, разный да бизде. Жакшы шымы менен, и размерлери дагы жакшы, чоң кетет. Бул спортивный шымдарыңыздан көргөзүп коюң эле. Ушул спортивный шымды быйыл аябай кийишти го, биз жаштар дагы кийди, чоңдор дагы кийди карманы менен. Тыйындар канчадан сизде? Булар 1000 эле рубльден бизде. Башка магазиндерде 1300дөн экен, биз 1000ден кылдык. Мына женский азыркы сезондогу рубашкалар, мына кичине күн сууктаганда кийишет го, жамгыр жаап неме кылганда. Булардын дагы ар кандай расцветкалары бар. Мына жерде азыр үчөө эле, тиги жакта дагы бир төртөө, бешөөбүз бар. 1300дөн. 1300дөн. Башка магазиндерде 1800дөн экен. Биз буну дагы карадык, анализдеп, баардыгын анализдеп чыктык да. Жакшы. Мыналарды капюшону менен, хбшный экен, качествосу бул дагы жакшы экен. Башка жактарда 2200дөн, 2100дөн, 1800дөн саткан жерлерди дагы көрдүк. Биз арзан эле азыр канчадан кылдык? 1300дөн кылдык. Ар кандай размерлери бар, цветтери бар. Мына курткаларыңыз, жеңил курткалар, курткабы, эмне деп коебуз эми? Булар азыркы ошо жаштар, чоң эжелерибиз, биз кийебиз го тонкий, мына жакшы сезонгочу. Булар 1500дөн, башка жактарда 2,5дан экен. Төрт расцветкасы бар экен. Төрт жок, дагы мына жакта дагы бар, мына. Зеленый бар, темный зеленый бар, мындай светлый зеленый бар. Размерлери бар, буюрса, булардын размерлери азыр толук турат. И мындай домашний, үйгө кийген биздин эжелерибизге жана беременный немелерибизге, эжелерибизге, сиңдилерибизге көйнөктөр бар. Арзан булар деле 1300дөн. Башка магазинде 1600дөн көрдүк. Бул жактан двойкалар көргөзүп коелу кандай. Двойкалар баардыгы бизде азыр распродажа деп койдук. Буларды шымы менен, жеңи менен бар, короткий менен бар. Бул материалдан жакшы экен, а? Материалдары жакшы экен. Жакшы материал. Жакшы менен тигилиптир. Бир мынтип жууп, үтүктөп койсоңуз эле сонун болуп калат экен, аябай жакшы экен шымдары. Классикиге Карасаңыз. окшошураак. Көп азыр көбү кийип атат ушунданчы. Ооба, ушуну биз 1300, 1400дөн ушул жердегилер. Мына жеңи менен 1400, мына короткий, жеңи кыскалар 1300дөн. Мына мындай көйнөктөр дагы бар экен. Булар аябай жакшы экен, жеңил, буну жакшы алып атышат. Булар арзан эле алар Агы деле. башкасы бар экен. Жакшы. Примерочныйыңыз бар экен баягы. Бул жакта женский Аялдардыкы примерочный өзүнүн бар. примерочный бар. Мужскойлордуку өзүнчө бар. Жакшы. Мына жакта нижний бельелор бар булар. Ошолордун баалары менен Аялдарга. бир өзүңүз тааныштырып коюңуз эже. Мыналар азыркы жаштар кийип атат. Буну кечээде биз Вайлдберристен карап көрдүк да, ценалары 1800дөн экен. Биздики баардыгы эле бир ценада, 1400дөн койдук. Шорталары менен жакшы, качестволору дагы баягы ысык тартпайт экен, жакшы качестводагылар экен. И мыналарыбыз большая мерка жана беременный аялдар кийсе болот экен, чоң эжелерибиз, толук эжелерибиз, сиңдилерибиз алса болот экен. Мына жакта футболкаларыбыз бар, булар дагы арзан, 700дөн, 600дөн, 500дөн. Мына футболкаларды азыр сиздер метронун жанында да бир бутик турат, башка бир нацияда эже сатып атат. Мыналарды 900дөн сатып атат, мыналарды 1300дөн сатып атат, а бизде арзан. Жакшы, эже. Мыналар деле, нижний бельелор деле 500дөн жогору коюшат экен баардык магазинде, баардыгынчы. Бизде ошо доступный, мына чоң размерлери 500дөн, кичинекейлери 350дөн. Мыналар баардыгы 350дөн. Мына женский нелерибиз дагы арзан. Башка жактарда 150, 180, 220дан коет экен. Биздики эң кымбаты 130, калганы 60тан бар, 80ден бар, 70тен бар. Мужской жакты көргөзөлүк эми. Мына двойкабыз жанагы, мына манекенге кийингенде ушундай болуп турат, жакшынакай отурат аябай. Мындай. Мына ичиндеги. Бул Жанагы. канча ушу туруш, эже, полный? Турушу мына менен 2200. 2200. Жакшы. Ичиндегиси. Бул жагыбыз биздики мужской болуп Ошол жакты көргөзөлүк. болот. Мужскойубуз дагы товарларыбыз келет. Азыр мынандай тренд болуп аткан, азыркы биздин жаштар, молодежьдор кийип аткан көйнөктөрдү алып келдик. Буларды дагы биз анализдеп карадык. Башка жактарда 3300дөн сатылат экен, биз 2600дөн, 2599дан койдук. Шымдарыбыз деле мына баардыгы жакшы качестводо, жакшы нерседе алынган. Буларды деле ошо 2600дөн, 2000ден, 1500ден кылып ар кандай ценада койдук. Шымдарыбыздын дагы расцветкалары аябай көп. Мына жакта дагы бир жети сегиз расцветкасы бар, аркы бетинде дагы бир 10 түрлүү расцветка бар, бул жакта дагы бар бир 10дон ашык. Кепкаларыбыз бар 500дөн балдарга, носкилер бар 90дон, 80ден, 70тен, 60тан. Мужской азыр биздин таксист агалар, жанагы көчөгө кийип аткан жаш молодежьдорго мындай жакшы качестводагы бизде спортивкалар бар. Качестволору аябай жакшы, кармап көрсөңүздөр болот, келип кийип көрсөңүздөр болот. Өзүңүздөр качествосуна баа бересиздер, келип кийип алып көрсөңүздөр. Черный бар, мындай башкача дагы бар мужской спортивкалар. Мужской немелерибиз бар. Азыр клиенттер келди эле. Мужской немелерибиз бар, триколор бар арзаныраак, мындай зеленый дагы бар, молодежьдорго чөнтөктөрү менен бар, мындай чөнтөктөрү менен каралгандары бар. Примерочный отдельный экен баягы. Бул жак мужской отдельный. Өзүнчө. Мына жерде футболкалар 500дөн бар, 600дөн бар. Качестволору кандай? Качестволору булар эми арзаныраактары кичине, эми билесиздер да качествосу. Канчадан дедиңиз ушуну? Булар 500дөн. 500дөн. Жумушка жанагындай. Нормальный эле, качествосу жакшы эле. Жакшы эле. Нормальный эле качествосу. А мына жактагылардын качестволору аябай жакшы. Буларда жанагы 1000 рубльдиктер бар, 1200дүктөр бар, 1300дүктөр бар, ар кандай цена. Мыналардын качествосу аябай жакшы, карап көрсөңүз. Качество жакшы экен. Найктыкы, буну жакшы алып атышат. Качествосу нормальный экен. Кечээ келип балдар алып кетишти, жакшы алышты. Жакшы. Шымдарыбыз бар. Мына шымдардын дагы ар кандай немелери бар, мындай качестводагылары бар. Спортивный. Ушул канча турат? Бул 2000ден турат. Ушундан көп жаштар кийип атат. Мынадан жакшы кийип атат, мындай цвет менен комплект кылып алып атышат. Мынабыз бул тройка. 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 Мынау жилеткасы суу өткөрбөйт экен, жакшы качестводагы экен. Мына немеси бар. И мынаны да көрсөңүздөр болот, ичиндеги качествосу да аябай жакшы. Карасаңыздар, жакшы каралган. Шымы дагы аябай жакшы отурат, жакшы каралган. Немеси дагы. Бул 4599. 4599, аябай жакшы. Башка Полный. жакта ушу тройканы көрдүк, 6500ден сатып атышыптыр, биз 4599га койдук. Баарын көргөздүк, эже. Мына бул Пуманын шымдары калды. Пуманын шымдары бар, жакшы. Мына карасаңыз, качествосу. Сиз башка жака барганда да карап көрүңүз качестволорун, но биздики Качествосу жакшы салыштырмалуу. экен. Биздики кичине немелери Мунун тыйыны жакшы. канча мына? Мунун тыйыны азыр, бул 1699. Арзан. Арзан, бизде кыйла арзан койдук, качествосу жакшы. Ишиңиз Анан ийгилик, эже. каждый келген покупательдерге биздин подаркабыз бар. Подарка кошуп берилет. Кандай подарка кошуп берилет эми? Биз өтө кепкалар. 5000ден жогору кийим кылса. Мына кепкаларды. Нижний белье. Нижний бельелор бар, носкилер бар. Каалаганын тандап. Каалаганын тандап өздөрү алышса болот, же кепка, же носки, же нижний белье алышса, каалаганын беребиз. Ушундай. Анан бул магазинде еще авиабилет сатылат. Менин өзүмдүн бир тууган укам бар, Нурмухаммед деген, 94-жылкы укам бар бир тууган. Ошол укам авиабилет менен да занимать этет, билет сатып иштейт. Эгер билет керек болсо, келип кабарлашып кайрылсаңыздар дагы болот, укам. Онлайн алсаңыздар дагы болот экен, ишеничтүү адамдар. Онлайн биз эми ата энебизди көп адамдар тааныйт баягы Кара Кулжада. А, Кара Кулжадан болосуңуз? Кара Кулжадан. Каягынан, Кара Кулжадан? Биз Алай Куунун Коч Аты деген айылынан болобуз. Жакшы. Ал Коч Аты айылында менин атам көп жумуш жасаган, көп ошол жакта эмгегин сиңирген адам. Атамы көп адамдар тааныйт, бир эле биздин Коч Аты эмес, ошол жакта көп район тааныйт да атамы. Атам баягы отчет тапшырып, советке келип, ошо көп адамдар тааныйт. Анан кандай деп айтсам, баягы тааныштарыбыз бар, алайкулук жердештерибиз бар бизди тааныган. Келсеңиздер болот, биз скидка кылып беребиз, тааныштарыбызга дагы скидка кылып беребиз, ну, кылабыз буюрса. Баардыгыңыздар келе бериңиздер. Келе бериңиздер, баардыгыңыздарга тең скидка болот, а өзүбүздүн алайкулуктарга особенно чоңураак болот дейм. Баардыгыңыздар келиңиздер, тууган. Келиңиздер, ооба, тамаша эми. Тамаша. Тамаша кылып айтып атам, ооба. Аялдарга дагы ошондой, биздин эжелерибизге, сиңдилерибизге, баардыгына скидка кылып беребиз дагы, подаркасы бар биздин аялдар жактагы немелерибизге дагы, кишилерибизге дагы. Ошо буюрса. Ишиңиз ийгилик, эже. Рахмат. Ар дайым ынтымактыкта, биримдикте жүрө берелик. Видеонун башында айткандай эле, ынтымагыбыз ылдырабасын. Чындыгында жакшы поддержка кыласыздар. Эжеге дагы поддержка кылып, кийимдеринен алып, мына башка жактан кийим издегендер болсо, мына доставка кылып алдырдыңыздар. Ар дайым биримдикте жүрө берелик. Продуктовый дүкөн ачылганда дагы андан кошуп бир күн келип тартып берем. Буюрса, ал дагы эми кудай буюрса, ниетибизде, аны дагы бир жакын арада ишке ашырабыз деген ниетибиз бар, кудай кааласа. Көрүшкөнчө анда. Макулуңуздар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.